Түк мөгелсе түр бұшытты емес пе? Үшінді ле бүгін бізде мұна маданият қызматкерлерінен майрам менен құттықтайым өзді маданият қызматкере түріздің орналған құнығыз мен таныштыр өтелі. Жамғырдай түг ұрдаған түк мө ақыныңыз Азамат Болғынбаев бізде бүгін құнықты. Саламат па? Саламат. Майрамыз мен. Жалпы қырғыз еліне бірге болсын майрам. Өнер қоздарға бірге болсын. Ауа. Таңерте майрамдық маңай менен қандай тұрып, біздің эфирге қандай маңай менен келдіңіз? Албеттен бұл эфирге келу маңай өзі майрам емес күндері деле майрам тартулай тұрған ұшыр. Анткені эфир арқылы біз қаншалық деңгейлде состармақта байланышабыз деген өзіменен, бірок эфир өнер адамдар үшін өзгөчө бір сүйүнүч, қуаныштар тулай турган, эл менен жолуктура турган бір чоң жол десек болот. Ошондуктан эфирден өзү майрамды ойлойм, анан ошого шайкеш келип аткан бүгүн Кыргызстандагы бүтүндөй маданият жана искусство ишмерлеринин күнү. Ошол күнү менен бүтүндөй өнөрпоздорду, кесиптештеримди, театр тармагын, улуттук өнөрдү алып жүрүүчүлөрдү, элдик оозеки чыгармачылыкты алып жүрүүчүлөрдү, Кыргызстан атын далайга жеткирген биздин музыканттарыбызды, жалпы ошол өнөрдө кандай багыт болсо, ошол кесиптештердин баардыгын бүгүнкү майрам менен куттуктайм. Анда эмесе келиңиздер, мынакей комузду колго алып келиптирсиз. Баягыл комуз менен бир жакшы төгүп туруп маданият кызматкерлерин куттуктайлык бүгүн. Албетте, сөзүбүздүн башыбыз болсун. Жетиген жети жылдыздай ой, жет облус Кыргызстай карачы жергебиздин элинде. Бүгүн эсендешип эл менен анда жетинчи канал төрүндө. Бүгүн өнөрпоздордун майрамы, өнөр деген улуу жол карачың өмүргөң өрнөк арнады. Кайсы жерде болсо да мынаң ак кызматтан талбады. Акындары Кыргызстан ала тоодой заңкайып карачың ак тилегин сайрады. Жазуучулар калемден жакшы сөзүн арнады. Адеми театрдын ээ тармагы көргөндүн көнүн шаңдады. Алеми жазганың акындарыңдын бул жан дүйнөңө балдагы. Болбосо музыканттары Кыргызстан муң кантып талай обон арнады. Айтор өнөрдү сүйгөн кишинин ар кача көө, ар качан көөнү жайдары. Ошол кутмандуу кыргыз калкынын бүгүн кут болсун деймин майрамы. Бабабыз Кыргыз башынан билесиң баш ийип келген өнөргө. Кыргыздын улуу кайрыгың ал кылымдан келген өгөрөңгө. Күч алып кыяк тартмагың ал кылымдан калган жөрөлгө. Илгери кам манастындой жанында ырамандын ырчуулу сайрап келген чоң өнөр. Айкөлгө бүтүн баянын ал арнап келген чоң өнөр. Андан бери карасаң кыйырлардын баарысын көрүп келген чоң өнөр. Болбосоң Арстанбектей алпакын төгүп келген дой чоң өнөр. Болбосо Токтогул менен Эшмамбет жеңи жоктой алпакын мына жарашып жүргөн чоң өнөр. Ысмайыл Токтоналылар ыр сүйгөн кыргыз калкыңдын ал каратып келген той чоң өнөр. Барпыдай болгон ал папыз бардык кыргыз калкымдын ал каратып келген той чоң өнөр. Андан бери той карасаң тетиги театрдын жаатында токтоболот сыяктуу бир кесте тоолор турган той башында. Канаттуу кыргыз кубанган Рыскулдун Муратбек роль ойноп турса дой кашында. Болбосо Таттүбү деген ким болгон, татына сулуу кыздардан мына өнөрдү сүйгөн пир болгон.
Bolbosa bübü sağırın apavuz Sahnada çimirilen aylangan Ankeni jürögündön anında Kırgıstın madaniyatı doy baylangan Andan beri karasan Neçe nasıldar göttoy tizmede Bardıgın aytan albayvız Bürok ar birinin ısımın jüre köbekem karmayvız Noşol asıldardın mayrama Özgöçe kırgız kalkına bugün jakındardın dı mayrama Azın oğluk bugün bir mayramı zekende vazamatırın arnadı Katarlaş yaşap cürölüm mınan öner posperegen şangmenen Men de kuttu kaytıp çatamın jetinci kanal jerinde Ey canaşa gelip doy tangmenen Alandıktan bağırınar Ey jaşınar menen karınar Öner pos gelsen aylıngan özgöçe süyüp doy kavulal Ankenin öner postordun gönünde Ey gerimetti kırgıstın gibi jatat turbaybı Etki kılımdar menen jarışkan demi jatat toy turbaybı Emi kuttuğum bolsun tandağı Ey öner postoru kırgıstın kaysı yerde bol bolsun özgöçe sözün doy arnada Kutmandu kırgız kalkının oy Bugün bir kutmandu olsun bayram ey Bizi görüp jatkan, jalpı 7-nji kanalды görüp jatkan, jalpı биздин көрөрмандарда азыр кол чаап, ушундай анын ичинде маданият кызматкерлери мына сиздин саламдашууңуздан кийин өзүнчө бир дем күч алып алып турасыз, жумушуна жөнөп, жумушунда эрге алып жаткан болуш керек. Ал эми урматтуу кесиптеш, дагы бир жолу биз WhatsApp номерди кайталап өтөлүк, себеп дегенде биздин мына ошол бүгүнкү коногубузга өзүңүздөрдүн каалоо тилектер, бүгүнкү майрамдык каалоолор болсо, жакшы сөздөрүңүздөр болсо, биздин WhatsApp номери иштеп жатат. 0507-77-00-70 деген номерине өзүңүздөрдүн WhatsApp номериңиздерди калтырсаңыздар болот, биздин экран астында турган номерлерге байланышыңыздар. Ооба, менин колумда турган сертификаттарды сиздердин колуңуздарда туруп калышы мүмкүн, андыктан шашылыңыздар, сонун каалоо тилектерди жанымда эле мүмкүн бир кызыккан сонун суроолоруңуздар болсо, албетте биздин төмөндөгү экранда көрсөтүлгөн WhatsApp номерибизге жөнөтүңүздөр. Эми келиңиз, урматтуу биздин коногубузга суроолорду берип баштайлык. Чындыгында Азамат байке, бүгүн биздин эфирге келгенден кийинки пландар кандай болот? Бүгүн кандай иш-чаралар өтөт? Негизинде маданият кызматкерлери тарабынан маданият кызматкерлерин баягы өзүбүздү өзүбүз куттуктайбыз да. Ооба. Кандай иш-чараларга барып катышайын деген пландар бар? Албетте эми эң негизгиси бул азыр мен өзүм баш салып иштеп жүргөн бул Шаршен Термекчиков атындагы Чүй облустук театры. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, театр бул жөнөкөй айтканда жан дүйнөнүн азыгы. Кененирээк токтолуп айта турган болсок, тээ байыркы руханият, байыркы сөздөр, байыркы маданият, тарых, сүйүү, махабат, айтор баардык нерсе камтылган бир өзөктүү өнөрдүн өргөсү да. Мына ошол алгач өзүмдүн жамаатымды ошол Шашен Термечиков атындагы Чүй облустук театрын бүгүнкү кесиптик майрамы менен куттуктайм. Андан ары кете турган болсок, жалпы Кыргызстандагы театр ишмерлерин бүгүнкү майрамы менен куттуктайм. Анткени ушул Кыргызстандын кайсыл гана бурчунда болбосун, ушул театр ишмерлери баягы мезгилдин жашоонун ысык суугуна чыдап каражанын карчуруп ушул театрга кызмат кылып келе жатышат. Анан жалпы эле ушул улуттук өнөрдү алып жүргөн классикалык жанрды алып жүргөн баардык кесиптештеримди ушул бүгүнкү майрам менен куттуктайм. Эң негизгиси өзүбүздүн театрыбыз мына ушул гастролдон келип азыр жаңы чыгармаларга даярданып жаткан учурубуз. Ушул майрам менен кошо эле шайкеш ошол жаңы чыгармаларды издеп режиссерлорубуз келип ошол актерлорубузду тандап ошолордун ичинде ишибизди улантып жатабыз. Ал эми бүгүнкү майрамдык иш чараларга токтоло турган болсок, ушул жалпы Кыргызстан боюнча өнөр адамдарын чогултуп бүгүн улуттук филармонияда ошол маданият министрлигинин чоң салтанаты болот. Мына ошол салтанатка негизинен ошол театрдан көрүүчү катары конок болуп барып катышмакмын негизичи. Анан ошол мурда ушул Токтогул атабыздын 150 жылдыгына арналган иш чарада ошол Токтогулдун жанында Эшмамбеттин ырын ырдап катыштым эле. Анан концерттин аягында өзүмдүн төгө урдаган куттуктоом бар.
Ошол концертибизди азыр саат 11'de мына эфирден чыккандан кийин эле репетициябызды баштайбыз, Кудай буйурса. Анан саат 2'de ошол жалпы көрөрмандарга özüüstü özüüstü kutlukta iz demek ki şu önür adamlarına tartı olaydı biz. Kuday buyursa al iş yaravuzdağı çoğurku dengelde ötöttüp duravuz. Bayramdık efir, bayağı bayramdık çoğulaslar da, bayramdık şan bolğun jatavı, bayağı konsertten giyin, balkim çoğulup bir jirge oturaslar. Albette, eme bayramdık manaydı bayağı özüüstü özüüstü tüzbösök dağı bolboyt, o şu koluğuzdan gelişinçe, şartıvızdan jetişinçe, ar bir cemaat, ar bir kolektif, oşol öz üstünün albette mayramdık bir keçe yüz bolu, oşonu ötkürgönge hareket kılabız. Oturup, çakan dastarpan bozu dağı bayağı tilegimizde aytıp. Alo, tilek aytıp. Al eme mına oşol negizinde ele madaniyat kızmatkerlerinin mayramı da bugün aytıp jatpaylı. Anan oşol madaniyat kızmatkerlerinin mayramı bir esте kalgan jakşı gündör boldu. Sebep degende oşol mayram günü em biz negizinde madaniyat kızmatkerleri sizler elding köngülün kötörüp kaysıl tarmak bolbosun özüңüздөрдүн бир ыр күлкүңүздөрдү тартуулап келесиздер. Ал эми ошол эле убакта сиздерге ошол майрам күнү бир эсте калган бир кызыктуу окуяларыңыз болду беле? Өзгөчө, э? Өзгөчө. Эми чукулданан эсте калышта катаал албетте. Себеби деген эми ар бир маданият күнү өзгөчө да. Өзгөчө баягы театралдаштырылган дейбизби же болбосо кандай бир иш-чаралар даярдап берет министрлик. Бул жыл сайын болуп келе жаткан нерсе. Ошол жактагы өзүбүзгө өзүбүз өзгөчө суктанып, өзүбүзгө өзүбүзгө өзүбүз өзгөчө машырланып, биздин кесиптештерге ошол суктанып карап турган бир күн ушулго деп ойлойм, анткени биздин жан дүйнөбүздөгү майрам, ар бир эле маданият күнү мына ушул айтыш өнөрүнө аралашканыма, айтыш өнөрүнө келип баш бакканыма ушул 22 жылдан ашкан убакыт болду. Ошол учурдагы ар бир 2 ноябрь майрам күнү ар бири өзүнүн бир өзгөчөлүгү менен өтүп жатат деп ойлойм. Мына 22 жыл жүрдүм деп калдыңыз. Анан ушул 22 жыл аралыгында сиз баягы өзүңүзгө кандай дем ала алдыңыз? Албетте, эми бул ар бир мезгил, 22 жылдын ичиндеги ар бир мүнөт, ар бир саат, ар бир учур, ар бир көзүрмөм бул өзүңө бир кайсыл бир деңгээлде дем ала турган, күч кубалата ала турган, билбегениңди биле турган, укпаганыңды уга турган учур деп ойлойм. Анткени ушул 22 жылдын арасында маселен ушул мен дайыма сыймыктанып айта алам, ушул Ашыралы Тууганбай, Эстебес, мына азыркы заманыбыздын залкары Замирбек Үсөнбаев агабыздан мен 4 аксакалдан тарбия алып турмун. Анткени ушул окууга тапшырганда Замирбек агайдан таалим тарбия алдым. Андан кийин айтыш коомдук фонду түзүлө баштады. Ошол жерде Ашыралы Тууганбай, Эстебес аталарыбыздан тарбия алып калдым. Мына ушул өнөрдүн аркасы менен кыргыздын ушул баатырлары Төлөгөн атабыз менен Бексултан атабыз менен ушул сапарлаш жүрүп да, жанында дайыма акыл кеңешин угуп, айтышта болсо, айтыштан тышкары иш чараларда деле ушуга окшогон даанышман адамдардын өрнөгүн алып калдым. Окууда окуп жүргөн кезде биздин мына мамлекеттик гимнибиздин автору Насыр Давлесов агайыбыз бизге сабак берчү эле. Анан ал киши эми албетте негизги сабагы баягы бизге дирижерлукту өткөнү менен ал киши деле жүрөгүнүн түпкүлүгүндө бул акындыкты окуп атса дирижер болуп кетмек беле деген ой болсо керек го деп ойлойм. Ошол эле ошол сабагынын учурунда Осмонкул кандай киши болгон, Ысмайыл кандай адам болгон, Токтоналы кандай адам болгон, алар кайсыл учурда кантип айтышып ийген, ошол адамдын жанры башка болсо дагы, тармагы таптакыр башка болсо дагы, ушул элди көзөгө чыгармачылык акындар кандай болгон сай медиреп биздин көкүрөгүбүзгө түйүп калса экен деп дайыма айтып отурар эле. Ушул өнөрдүн аркасы менен кыргыз маданиятынын нечен деген каймактарынын батасын алып ошолордун тилегин уктук. Мына биздин учурдагы көзү тирүүбүз алкарлардан мына СССРдин эл артисти Самара Токтохунова эжекебиз бар. Мына ошол кишилердин батасын алып сапарлаш болуп келебиз. Акындарды айта турган болсом, мына биздин Жалал Абадта ошол акындык өнөрдүн жүгүн көтөрүп айтыш өнөрүнүн жолундайм ушул шыдыр болсо экен, ушул жактан балдар өссө экен деген Рахматулла агабыз өзүнүн канча мээнетин кылып келет. Ордолу Оштомун Абдывали Акимбеков деген агабыз канча
айтыштын жүгүн ушул жанагы жүк-жүктөлгөн нардай эле көтөрүп келет чындап келгенде. Бишкекте болсо мына биздин мамлекет жетекчилерибиздин демилгеси менен ушул улуттук Манас театры түзүлдү. Себеби деген бул эми мамлекет болгондон кийин мамлекеттин ичинде дагы өйдө төмөн ар кандай нерселер болот. Бирок ошонун эң негизги сүйүнүштөрүн айта жүрүшүбүз керек. Себеби деген бул маданият төлөктүү кала турган нерсе да. Анан ушул мезгилдерде, ушул учурларда өзгөчө элдик өнөрпоздор үчүн улуттук Манас театрынын түзүлүп калганы бул кыргыз эли үчүн, кыргыз элинин келечеги үчүн, кыргыз элинин эртеңкиси үчүн чоң кызмат кылып бере турган мекеме болот. Анткени биздин канчалык деңгээлде биз классикалык багытты сүйөлү, канчалык деңгээлде биз опера балетти кадырлайлы, канчалык деңгээлде азыркы заманбап искусствону сүйөлү, бирок биздин ошол маданиятыбыздын түпкүлүгү ошол биздин улуттук өнөрүбүздө жатат. Ошол эле Манас айтуучулукта жатат. Ошол эле төк макындардын ырында жатат. Ошол эле дастанчылардын тетиги байыркы ошол Айкөл Манастан башталган, андан кийинки кенже эпостарыбыз Курманбек, Жанышбай, Шолжобай, Кишимжан, Айтор Нечен деген кенже эпостарыбыз бар. Кече ошол эми мына Астанада маданият күндөрү өттү. Ошол жерде Манас тугуп эле жүрүшөт эми албетте казак туугандар. Айтышты көрүп эле жүрүшөт. Бирок ушул кенже эпостарыбызды айтууга болгон ынтызарлыгыбызды ошол өнөрдү аркалаган өнөрпоздорубуздун бар экенин көрүп алып абдан куштарланып отурду. Ушунун баардыгы ирилешип ошол улуттук Манас театрынын баягы түзүлгөнүнүн бир жакшы саамалыгы деп ойлойм. Ооба, баягы 10 жыл мурун дейбизби, 20 жыл мурун дейбизби, ар кандай баягы заманга шайкеш ар кандай фонддор түзүлүп, ар ким өзүнүн чачпагын сүйрөп келди, бирок мезгил алдыга жылат экен, заман өсөт экен, ошол кайра топтолуп, ирилешип, ынтымак деген эле сөздүн аркасында эми биригүү деген нерсе жатат да, ошол баардык нерсе биригип келип, мына ушул улуттук театр түзүлүп атканы ошол кыргыз маданиятына чоң өбөлгө түзүп берет. Анткени ошол эле дүйнөлүк опералардагы, ошол дүйнөлүк классикалык музыкалардын жанагы Бетхон дейбизби, Моцарт дейбизби, ошолор жазган музыкалык кайрыктардын түпкүлүгүндө, тамырында да жакшылап карап көрө турган болсок, ошол фольклор жатат, ошол салттуу музыка жатат. Ошондуктан биз канчалык заманбап өнөрдү кадырлабайлы, биз ошол түпкүлүгүндө улуттук өнөрүбүздү дагы туу тута жүрүшүбүз керек деп ойлойм. Жакшы, мынакей чындыгында абдан билгениңден билбегениң көп дегендей, сиздин азыр айтып аткан сөзүңүздөн биз көп нерсени алдык окшойт. Маданият улуттун жүзү демекчи, мына ошол маданият кызматкерлерин бүгүн өзгөчө бир 7-нчи канал кесиптик майрам менен куттуктап жаткан чагы. Ал убакта биздин студияда кадырлуу коногубуз бар. Ал эми биздин студияда кадырлуу коногубузга келген смстерден баштасак. Ооба, ардактуу кесип ээлерин дагы бир жолу майрам менен куттуктайбыз. Азыр болсо биз WhatsApp'тан келген смстерге кезек берсек, анда 38 менен бүткөн абонентибиз бизге бүгүн маданият кызматкерлеринин кесиптик майрамы менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Сиздерге үй бүлөлүк бакыт, иштериңизге албан албан ийгиликтерди каалаймын. Элдин сүйүмөнчүлүктөрүнө ээ болуп аман эсен жүрүңүздөр, бар болуңуздар, бай болуңуздар деп урматтоо менен кундуз деп жазган экен. Рахмат. Ошондой эле саламатсыздарбы, бүгүнкү маданият кызматкерлерин майрам менен куттуктайм. Коногубуз Азаматты дагы куттуктайм. Ден соолук, чыгармачылык ийгилик каалайм. Анан мен Ат Башы районунун Ача Кайыңды айылынын тургундарына, анын ичинде апабыз Сооронбаева Раяга чоң салам айтуу менен аларга арнап бир каалуу тилек жана ошондой эле Азамат байке бир төгүп ырдап берсе сонун болмок деп жазган экен. Анара деген 46 менен бүткөн абонентибиз. Албетте, эми бүгүн биздин Азамат байке келгенден кийин бизди ырдатыш керек. Ага чейин мен бир суроо менен кайрылгым келип турат. Негизи эле ушул акындык өнөрдү тандап калышыңыздын себеби эмнеде? Мүмкүн ырчы болсоңуз болбойт беле, мүмкүн актер болсоңуз болбойт беле, ушул комузду алып ушул акындык өнөргө тандап калышыңыздын себеби? Албетте, кайсыл бир багытка бир баш салып ошол сапарда жүрүп калганыбыз албетте бул биринчи кудайдан. Анан экинчиден ошол турмуштагы ар кандай бир нерселер себеп болот го деп ойлойм. Мен ошол мектептин босогосун аттаган учурдан баштап эле комуз менен жанаша өмүр сүрө баштадым. Анан 96-97 жылдары биздин заманыбыздын залкары Кыргыз Республикасынын эл артисти Замирбек Үсөнбаев агабыз ошол учурда Манасчылар жана акындар деп ассоциация түзүп, анан ошол
el aralık dengelde iş alıp ara baştağın eken. Oşol uçurda Kırgızstan'dağı bütün döy ustatlar da oşol gezdegi atı çıkıp kalgan önerpozlordun bardıgın ustat kılıp dayardıp anan al ustatlar oşol özünün aymağında ola o özünün rayonunda ola o önerpozlordu izdey baştağın eken. Oşol uçurda bizdin ailde oşol Abdulaşım Ismailoğlu degen aksakal ustatıbız var ele. Al kişi oşol men izdep kelgen eken komuş çertken bala var eken dep. Anan oşol kişi menen yer içip jürüp ele. Al kişi özü üstü jamaktattır ırdattı, özü jazıp beri ırdattı. Anan emi ar bir nersenin özünün bir teknikası olup emes. Oşolordun sırlarını üyrettü. Sebebi mesele bizdin tökkönüz 7-8 muunduk alkakta jürüttü. Oşol 7-8 muun degen emne. Oşolordun bardıgın bir kökürüğüzgü salıp üyrettü. Anan oşol ele bir yıl okudan giyin, oşol 98 yılı atayın bütündöy Kırgızstan'dağı ustattar, önerpozdor, nerçitik gelip şakitler. Atayın çoğun festival öttü. Anan oşol jerde festivalden Zamir Bey ağay men tanışıp kaldı. Anan Zamir Bey ağay aytıp kaldı. Oşol 9-cü klaska bara turgan kezim. Okuğa bütör, okuğunu bütörün az kalıptır. Oşol bütsön. Bişkek'te İskusto İnstitutu degen bar. Oşol jerge gelsen, men sabak berem. Anan oşol jerge okuğa tapşır dep. Kıskaç oşol münöt oşol mezgilderden başta öyle. Şu lakındı gönürge başım baylanıp kaldı. İnstitutan gelip ağaydan sabah aldım. Andayın ayçı konduk fondu tüzülüp kaldı. Oşol cerden talim tarbiye ala başladık. Anan oşolun arkası melenle oşol. Akındı gönürge. Bağıtıbız akındı gönürge arılaşıp gittik. O da öyle. Jakşın. Geliniz anda bizdeni körülmanızın sırağı için orında da var. Kırdağın bakıt turbay budu bulak kalpak Kırgız kalkına. Karıkta dala insandım biz tangalgan biz tankına. Kayrığın uluğun önördün alar kaltırıp ketken artınan oy. Oşolordun azdek tutup sayılagan al digen ak kalpak Kırgız toy kalkıda. Arala vırdap köpçürdük mınan ak kalpak Kırgız toy arasın. Azdektep töktük birgeste kan manas sürgün talasın. Birgesten oş şallavat cerigesi oğmatın tögüp gelesin. Bir de turup karasan örük sarı tögülgün gen bat kendi görüsün. Bir de gen narında turasın. Bir de ısık köldün ırdaysın. Genen çüydün töründü kan tüvenörü sunbaysın. Ordoluğun o şar Bişkek'te dalay aytıştardın öt görüp al ceride dan azab oldu doy tökmülüp. Mınan oş olurdun içinde tetigin atbaşı degen aymaktan açagayındın ayıldan atayın salam joldodu. Andan alarga dağı joop bolsun mından azamattın döngöylörü. Önür pos üçün jakşı da silerdey güyörüm andın doy bolgunu. Ardaktuu bizdin apavız sorun bay vara eken. Apavızdın ara kaçan en aman bolsun can esen. Apalardan batal sabul degen akındardın doy bak eken. Emi biz yetinci kanal doy töründü. Jetkiren ırdap bersek dep oy görüp jatkan doy göngülgö. Şüntip mayramdarda gezdeşip altı gündük doy ömürdü. Sanattaş bolo jürölü, biz degen kanattaş bolo jürölü. Ankenin öner postordun barının kalkım el dep soğut jürögü. Bizden açagайыңды дагы апабыз көрүп жатса да сүйүнүп калган болуш керек. Эми бүгүн мына ушундай таң эрте бизге келип, алтындай убактыңызды бөлүп келип, майрамга карабай келип, биздин эфирде шанга бөлүп, жалпы кыргыз эли менен амандашып саламдашкан сизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу кесиптеш, мына ушул алгачкы эле негизи мына ушул кайсыл чач тарашка барып чачты текстетип турасыз? Ой мен атайын эле антип баягы маани бербейм билбейм өнөрүбүз кайсыл жер жакшы болсо ошондойбу айтор өзүбүздүн чач тарачыбыз бар тынчтык деген жигит ушу бир канча жылдан бери ошол жака барам
Анан атайын деле издеп бир мындай нерсе болбайт экен мына. О, негизи мырзалар баягы айымдарга салыштырмалуу. Көп издешкен. Эртең менен бир жашты бир эки таапка ойлонан кете беребиз. Адамда болгон унатты кестеш. Мына ошол алгачкы биздин бир жашынакай сертификатыбыз бар. Нурайым сулулук салонунда ушул жерге барсаңыз, сиз жашынакай алып чачыңызды ар дайым жасап турганга мүмкүнчүлүк бар. Мына ошол биздин алгачкы конокко бир сертификат берели анда. Ооба. Келиңиз бул Нурайым сулулук салонуна. Балким жеңебизди жибересиз. Албетте, чоң рахмат. Азырдын баягы күздүн айы той топур болуп турган жери, мүмкүн жеңебиз тойго барам, кайка чачым жазатам десеңиздер, ушул дарек менен барып, чачыңыздарды жазап турсаңыздар болот. Анан сизге эркин микрофон берелим, келиңиз. Рахмат. Ушул таң эрте ушул жетиген жети жылдыздай болгон 7-чи деген каналга чакырып ушул Кыргыздын өнөрпоздорун жети тарабына, жети облусу кыдырып урдагыбыз келет. Мына ошол жети облусу менен жолуктуруп аткан 7-чи каналга ырашчылык билдиребиз. Бүтүндөй өнөр адамдарын ошол назарынан чыгарбай куттук айтып атканыңыздарга ырашчылык билдиребиз. Анан албетте ошол жалпы кыргыз элинин өнөрпоздорун, өнөр ээлерин бүгүнкү майрам менен дагы бир жолу куттуктайм. Сизге да чоң рахмат. Чыгармачылык ийгиликтерди, эргөөлөрдү каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде бүгүн конокто төгүп, ырдап, жалпыңыздарга жагымдуу маанай тартуулаган төкмө акын Азамат Болгонбаев мырза бүгүн бизде конокто болду. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз дагы. Биз андан ары эфирибизди улайбыз. Дагы да болсо шаңдарды тартуулап, сиздерге болгон энергиябыз менен мыкты майрамдык маанай тартуулаганга биз даярбыз. Тура, бизде алдыда дагы өтө таланттуу өнөрпоздор бардыгы бүгүн биздин студияга келип, кесиптин майрамын жалпы кыргыз элин куттукташмакчымын ушул экрандан. Андыктан сиздер биздин экрандан алыстабаңыздар. Башында айткандай 0507-77-00-70 номерине чалып, WhatsApp'тан тынбай бизге жакшы SMS-терди калтырсаңыздар. Жакында боло турган мына ошол Болсунбек Стакеевтин Улуттук филармонияда өтө турган 7-чи ноябрь концертине эки кишилик жолдомо алыстар. Ал эми ошону менен бирге эле Нурайым сулулук салонунда дагы жолдомолорду ойнотобуз. Анда биз аз үзүлүштөн кийин кайра сиздер менен жолугабыз. Кийинки коногубузду сиздер менен тааныштырабыз. Андыктан биздин каналдан алыстабаңыздар. Көрүшөбүз.